Ассаламу алейкум, Капитан Карагаттын сүйүүчүлөрү! Биз азыр Капитан Карагат тигилген поляда турабыз. Бул жер 50 соток. Тигилгенине бир 7-8 жылдай болуп калган. Азыр гүлдөп аткан маалы, аябай жакшы гүлдөптүр. Буюрса, ошо азыр Ысык Көл областында карагат аябай көп тигилип, элдер көп тигип атат. Анан аябай көп суроо келип атат да бизге. Көчөтүн да сатабыз. Бул карагатты кантип тигебиз, гүлдөп атканда эмне дары чачабыз? Ошондой көп суроолорго жооп бериш үчүн YouTube канал ачтым. Ошо YouTube каналыма катталып кетиңиздер. Буюрса, болгон билген маалыматтарыбызды айтып, ушул жака киргизип турам. Суроолоруңар болсо, чалып, комментарий жазып туруңуздар. Ошол бул азыр карагат гүлдөп аткан маалы. Гүлдөгөнгө чейин монтип колдон келишинче жыгач менен тиреттик. Бул аябай көп байлайт, анан көтөрө албай жерге ийилип, жерге тийип калат да. Жерге тийгенде жакшы бышпай калат. Ошон үчүн ушинтип тиретип койдук. Менин YouTube каналыма катталып кеткиле. Буюрса, көп көп маалыматтарды чыгарып турабыз өзүбүз билген. Дальше ушул карагаттын процессин көргөзүп турабыз да. Күзгө чейин гүлдөгөндөн кийин эмне кылабыз, кантип сугарабыз, эмне дары чачтык, кайсы маалда терип баштадык, терип түшкөндөн кийин кандай обработка кылабыз буларга, кандай витаминдерди, минералдык жер семирткичтерди, эмнелерди салабыз, баарын айтып турабыз буюрса.